Саламатсыздарбы, урматтуу биздин көрүүчүлөр. Москвадагы кыялдар шоунун алып баруучусу мен Нургүл Кайымова. Бүгүн бизде конокто Анжелика Кайратова. Кол чабууларды. Кош келипсиң. Көкчөдө экөөбүз эле экенбиз. Саламатсыздарбы, кош келип алдык. Чындыгында аябай сүйүнүп, кубанып отурамын. Биринчи жолу мына ушундай Москвада мындай бир өзүбүздүн мекендешибиздин ашканасында туруп алып тамак жасаган жатам да. Мындай мүмкүнчүлүк менде боло элек болчу. Эсимде калат. Чоң рахмат. Чакыруудан баш тартпай макул деп ушундай графиктен убакытта келгениңе терең ыраазычылык билдирем. Азыр бир эле экөөбүздүн маегибиз эмес, бул жерде канча миңдеген кишилер көрөт. Ошолордун баарына сонун мүмкүнчүлүк түзүлдү деп ойлойм. Анда эмесе бүгүн Анжеликанын колунан тамак жеген буйруйт экен бизге. Москва не сразу строилась. Кандай тамак жасайбыз бүгүн? Эми убакыттын таардыгына байланыштуу. Албетте 2-3 саатка чейин эфир боло берсе, бияка эт асып коюп, ырдап, десерттин баарын жасай берет болчук. Мен буга чейинки көрсөтүүлөрдөн Гүлчатай жазаптырмын, жана Жаркөктөйбүз, анан Голубцы кечөнүн айдананын ашканасын жасап келатам. Анан жакшы көргөн өзүм тамагым эмне дедим дагы. Анжелика, сен кайсы жака барсаң дагы картошка эле жегиң келе берет го дедим да. Болгондо да ошол картошканы дагы даамдуу жасаса жей деле коем да. Анткени билбейм, ушунчалык даамдуу тамак жасаганды жакшы көрөм. Анан менин көңүлүм ушул даамдуу тамактан аябай сонун көтөрүлөт да. Удовольствие получать вкусную еду деп койчу. Бизде бүгүн ленивый курдак болот. Мындай, кандайча айтсам, аз убакыттын ичинде, бирок баягы бозоргон курдак эмес, кып-кызыл картошкасы менен жашынакай курдак бат убакыттын ичинде бышат. Бизге кандай продукталар керек болот? Биз уйдун рецепти айтканча. Уйдун этин мынакей тандап алдык. Өзүңүздөр көргөндөй мындай жумшак жагындагы алып азыр турайбыз. Картошка керек болот. Анан кийин калемпирди болсо биз только для украшения коздогонго колдонобуз. Бир аз чеснок кетет, кара мурч, туз, бүттү, башка эчтеке керек. Экологичный тамак болот экен да, без всяких вкусовых, химических. Специя жаман көрөм, аябай. Ар бир тамактын өзүнүн даамы чыгыш керек. Ошол даамды даамдап жеген дагы аябай бактылуубуз дебейм, анткени органик нерсе өзү даамдуу. Анда эмесе эттен баштайлык. Бирок биринчи биз картошканы кетирип коюшубуз керек да, духовка, ошон үчүн. Мен картошка арчи берейин анда. Мен картошка арчи берейин. Так, мен болсо анда ары эле эттен баштайт дедим. Передачабыздын аты Москвадагы кыялдар. Москвага биз келгенде бир кыял менен келет экенбиз да. Анан мен мисалы 2 жылда үй алып алсам эле кетем деген болчумун да. Быйыл 20 жыл болуптур. 2 жылга. 2 жылга 20 жыл болуптур. Ошондой сыяктуу ушул биздин кыргызстандыктардын окуяларын, кызыктуу, кайгылуу, сабак алчу ушундай историяларды тамак үстүндө тамак жасап бөлүшүп ушундай передачаны баштаганды туура көрдүк да. Ошондуктан негизи сен Москвага тез-тез эле келип турасың го. Концерттер менен, коомдук иш-чаралар менен, форумдарга ушундай. Биринчи келген убакыттан азыркы келгенден биздин Москвадагы кыргызстандыктардын айырмасы кандай болот? Со стороны взгляд. Анда деген чын айтканда концерт койсоң, баягы келгенге мүмкүнчүлүгү кысталып, баягы метро токтоп калса үйгө жете албайбыз дейт, таксиге акчасы жок. Анда таксилер деле өтө кымбат болсо керек эле. Ошондуктан биз концертти баягы метро токтоп калганга чейин өткөрүп бүтүрүчүбүз да. Азыр болсо мына кечээ күнү чоң маареке өткөрсөк, баардыгы өздөрүнүн унаалары менен, Бишкектегидей, Lexus сонун машиналар, мына ийгилик жаралып, мына өздөрүнүн гана үй бүлөсүн, мына Кыргызстанга ата-энелерине жардамдан чыгардагы, демек шартты өздөрүнө жакшырталыптыр деп мен ошондой ой менен жыйынтыктай алдым көргөндө. Эми албетте биз ишкер айымдарды көбүнчө чакырдык. Ал эми баягы жаңыдан Москвага келип аткандар 10 жылдык ошол бүгүнкү күндөгү Москвада жанагы унаа терип жүргөндөрдүн жолун басып өтсө, алар дагы эле ошондой машина айдап бир жакшы жагынан чыгат деп ойлойм да. Бул жерде дароо билинет экен. Мисалы үчүн Москвага келериң менен эле жаңы Москвага келген кыргыз менен бияктагы уже местный кыргыздын айырмасы
сүйлөгөнүнөн, баскан турганынан эле билинип калат экен, чын айтканда. Биз негизи Кыргызстанга барганда мындай той аштарга катышып, туугандар менен катышып, эс алганы барабыз дегенмен көп деле эс ала албай эле анан кайра келебиз да, анан баягы тойлорго көп барабыз да. Бизге ушундай сезилет да, Кыргызстандагылар жыргап эле, только той кылып эле жашап аткандай болуп жыргап барган. Биз бул жерде иштеп, ушундай чувстволор болуп калат да. Ошондуктан анан мен ойлойм, биздик Москвадагы азыркы мекендештер дагы Москвада Кыргызстандан калышпай той, каждый суббота, воскресенье мероприятия, ушундайлар болуп калган. Анан мен мындай суроо берейин деп атам да, мисалы ар бир адамда кыялдары бар да, анан көпчүлүк кишилер баягы кыялдарынанчы баш тартып, сдаваться этип артка кетет да. Ошол жөнүндө айтып бербейсиңби кичине? Негизи ошол жерден деген көп адамдардын бир эле маселесин түшүнөм. Проблема келсе эле ошону проблема деп кабыл алып эле отуруп калат да. Бирок ар бир проблема деген биздин ошол жерде стратегияны түзүп, ар бир проблема келсе ошону чечмелеп, так, бул жерде мындай чыгыш керек, бул проблема эмне үчүн келди, мен момундай кылган үчүн келди, момундай болду деп туруп баягы шахмат ойногондой ойнош керек деп ойлойм да. Анан ошол нерсеге үйрөтөбүз да. Ошол келиңиз, ошол катаны кайрадан кайталабаш үчүн, кайрадан ушундай банкрот болбош үчүн эми ушундай эле сиздин ички дүйнөңүздөгү стержень менен, ички дүйнөңүздөгү каалоо менен кайрадан баштап көрөлүк дейбиз да. Кайрадан баштай берсең, бала деле баягы басканды билбей төрттүктөп жүрө берсе, бир басат кулайт, эки басат кулайт, анан кийин жете берсең басып кетет го, чуркап кетет го. Анан ошондой эле экен да, бул баардык тараптан бизнесте да ушундай. Эжеке, биз этти акырынан баштап куруп баштайлы, анткени досканы башка түшүн керек болот. Сковородка. Сковородка керек болот бизге. Сковородкага болсо мен мындай ошол жерден эле суюк май куюп аламын. Элдер деген суюк майды деген биринчи казанга деген сковородканы коюп алып, аны какшатып, ысытып деп койчу эле. Анан кийин эметет го. Май ысыгандан кийин ага пияз салып көрүп, андайларым жок менде. Мен үйгө кыздарыма тамак жасаганды үйрөтөм деп, мындай тамак жасоонун дагы оңой мындай жолдоруна стратегия түзүп койгон болчумун да. Айтам, кыздарым, биринчи майды мынтип биринчи казанга көзүңөрдү саласыңар дейм тамактан мурун. Анан мынтип баардык сковородка айландырып чыксаңар, кургак жери жок калгандай май болсо, ошого эле тамак бышат деп айтам. Айландырып алдык, мынакей жашнакай май жетти. Эми биз мындай кадимки эле жанагындай гюролаңманга деген мындай пластинка кылабыз го этти. Ошондой эт кылып алсак, бул бышканда дагы сонун мындай бат эле бышып калат да, демделип. Эми болсо ушул эттерде болсо биздин муздак эле сковородкага салып алабыз, сойлоп алабыз. Анткени биздин майыбыз таза май, баягы илгеркидей кичине жыттанган сасык май эмес да. Ошондуктан жашнакай кылып салып алдык. Негизи мен сени вот со стороны карап, мындай баа берем да. Жашоону жеңилткенге аракетиң көп да. Мындай жөрүклөр бар го, өзүнүн жашоосун наоборот оорлоштурат го. Ошондуктан ушул эң жакшы сапат деп ойлойм. Бул сапат сенде кандай эле каяктан башталган, кичинекейиңен үйдөн же негизи барбы да, то есть жашоону мындай жеңилдетүү деген. Кичине эле туздайбыз, көп туздабайбыз. Кичине эле. Кени тузу жок, жакшы эт бышат. Туз менен күйүп кетет эт. Жашоону жеңилдетүү деген бул эми кандай? Эми эмне болсо дагы негатив кичине көбүрөөк болуп калат да, атактуулукта чыкканда. Басканың деле, турганың, тамак жегениң деле, күлгөнүң дагы обсужденияга жатып калат да. Анан ошол мезгилде мен жөн эле жеңилдетип коем да. Эми тиги эки кошуна, үчүнчү кошунан ушактап аткандан кийин мен эмне болуп калды? Оода. Ушактайсың дегендей. Анда отко кетирдик биздин бул жактагы этибизди. Өзүмдүн ашканамда эле эле газды күйгүзүп салдым го. Москва не сразу строилась. Так, этти биз газга кетирип койдук. Бул эми кандай? Эки кишилик эле мындай чакан тамак. Мисалы үчүн этти дагы биз эгерде баягы колдонуу иретинде карай турган болсок, бир күндө адам 100 грамм белокту колдоно турган болсо, ошондой эле эт дагы мынакей ушул биздин ашказандын мындай тең жарымы болсо деле жетет экен да. Эттин баарын жеп алып, анан кийин аны сиңире албай, кыйналган нерседен алыс бололук. Өзүбүздү кыйнап тамак жебейлик дейт элем. Бизге моундай
жашнакай лист керек болот. Баягы бул көрүнгөндөй эле духовкадан чыккан лист. Буга биз перманенттик мына кагазды коёбуз. Себеп дегенде биз картошканы майлабайбыз. Так. Эми картошканы болсо биз мисалы үчүн курдак дегенде 3 буштук, 4 буштук кылып коёбуз. Мен болсо этке окшоштуруп эле азыр пластинка эле кылайын деп чечтим, тогологунан эле. Картошка кандай формада болбосун, мага ал жагат. Экөөбүз вкусубуз бирдей турбайбы? Мен да картошка жакшы көрөм. Туугандарың бардыгы, кой союп сени күтүп атабыз. Эт асып коёбуз дегенде айтам дейм, ошол эттин деген кичтекей эле момундай алакандын жарымысындай болгон порциясын жеп көнүп калгам мен. Андан көрө мага кичинекей картошка арчып эле майга куруп койгулачы жаным. Эми билесиз да? Десем айтып калат, сен аябай үнөмдүү коноксуң депчи. Конокко сени эле чакырыш керек, картошка менен эле кетирип беребиз деп. Москвадагы кыялдар эми албетте бул жакка келатканда жүрөгүмдүн ооруган нерселери эмнеден башталат? Самолетко отурганда эле баягы көрүнөт да, ким биринчи жолу учуп келатат дегендей. Анан мен айтат элем да, негизи эле Москвага ушул жумуш издеп, кыялдарды коюп келатсаңыздар, жөн эле билет алып эле шап эле учуп кетпей, мисалы, айылдан аэропортко келе калып элечи, кичине Бишкекке келиңиздер. Жүрүп, кичине орус тили курсуна жазылыңыздар. Социализация болуп. Жок дегенде элементарный кээ бир керектүү мындай документ толтуручу же сизге берип кала турган суроолорго жооп бере тургандай бир тил билип алышыңыздар керек да. Чындыгында мына бир миграционный жанагындай карточканы, миграционный да эмес, мындай кирип атканда кагаз берет го 3 айга чейин миграционканы толтурганда да эжем мыяктан эмне жазылып турат деп англисче менен орус тилинде жазылат да. Эми жок дегенде ошол жердеги суроолорго жооп бере тургандай тил билип алышыбыз керек да. Ойлоп калбаңыздар азыр, мен Анжелика окумуштум обсуждайт дегенде. Чындыгында орус тили бизге 1-класстан баштап 11-класска чейин берилет. Биздин мынакей мектепте. Бирок ошол кыргыз мугалимдер орус тили кыргызча өтөт. Орус тили сабагында кыргызча өткөндүктөн мындай кичине кээде жаштарыбыз кыйналып калат да. Москва не сразу строилась. Биздин картошкабызга бир аз мындай морской сольдон себеп койдук, крупная соль, чоң-чоң өлчөмдөгөн кичине карамыштап туруп эле биз эмне кылып атабыз? Биякта эт курулганга чейин эле биз духовкага муну кетиребиз. Салабыз. Эт болсо биринчи монтип суусу чыкканда кадимкидей эле сонун болуп өзүнүн согуна бышат. Анан үнүн угабыз. Мен кыздарыма үйрөтүп койгом да, мынтип уксаңар, чытырап баштаганда эт даяр болуп баштайт депчи. Москва не сразу строилась. Менин бардык курбуларым, аяштарым, айтор ким менин үйүмө келип, тамактанып, конокко келип жүрсө баары билишет. Тамак жасаган прям моё да. Творческий адамдар ушундай болот го дейми? Прям жок. Сен мындай болот го, жок мен эмен айтып атам. Тыңшап көр депчи, этти тыңшагандан билесиң. Буну мен апаман эле үйрөнгөм. Апаман үйрөнгөм, анан көбүнчө ашпозчулар үчүн тамак жасайт экен да. Даяр болгонун мындай минутасына, секундасына карап коюп эле. Так, анан ошол тамак жасаганды абдан жакшы көрөм. Бир учурда мен өзүм үйдөн эле бир 50 адамды тосконум болгон, жалгыз эле. Жанагындай фрикаделькалардын ичтерине перепелиный яйцаларды коюп, аябай сонун шорполорду ишип өзүм кухняда эмне бар болсо баарын кошуп эле ойлоп тапканды жакшы көрөм. Эмне бар болсо тамакта да жасай калабыз да. Ашканада эмне бар болсо. Этибиз болсо мына ушинтип бир аздан кийин уже даяр болоюн деп калды. Азыр болсо биз картошканы куюп атабыз. Москва не сразу строилась. Чеснокту эткеби же картошкага кайсы жакка кошосуз? Чеснокту биз өзүндөгөн мындай жандуураак кылып эле бир аз кошуп коебуз. Негизи баягы наңдын бетине сүйкөп гренки жасайт го. Ошондой кылып туруп эле, мисалы картошкага дагы майда кошуп койсок дагы сонун болот да, жанагындай сушеный чесноктор дагы бар, анан кийин мындай чесноктор да бар да. Биз болсо азыр мындай соломка кылып эле эт бышкандан салып коебуз да. Потому что азыркы күндө кыш мезгилинде чеснокту болушунча баардык мен тамактарга жандуу кошконго, анан витаминдер өлүп калбаш үчүн мындай
кыздарым таппай калгандай майда кылып кошуп коем да. Түшүнбөй калышат да, эмне болуп каядан кошулуп кеткенин. Чынок даяр болуп калды. Ошол анан кийин Москвадагы мен оюмча ушул келген, иштейин деп келген инсандардын баардыгы азаматтар ушунчалык мындайча айтканда согушка кеткенде эле бир рюкзагын көтөрүп алып туруп эле кетет. Мемлекенге жакшы жаңылыктар менен кайтып келем деп баласын мисалы таштабайт, баласын убактылуу баягы ата-энесине да калтырып кеткен биздин үй бүлөлөр бар, ошолордун баардыгына эмне дейт элем, ордуңуздардан жылып, алыскы өлкөгө чейин барып, ушундай чоң бир ачылыштарга кадам таштап жатасыздар. Канчасы өзүнүн аракетине жараша ийгиликтер болот. Кээ бирлөр айтам го, жанагы кошунасынын үйүнө чейин барып келгенден даже эринет да. Кошуна айылдан барып иштегенге дагы же шаарга чыккандан дагы эринген адамдар бар да. Отуруп алып эле бир орундан алый бергенчи. Агар анда бөтөн жерге келсеңер, бул жерде анда закаленный болосуң, көрөсүң баарын дегендей. Мен 2015-жыл биринчи жолу келиптирмин Москвага. Кийин турмушка чыккандан кийин 2018 келдим. 17-жылы ушул март айларында чачым сап-сары чолка менен, анда болсо баягы милиция аябай текшерип аткан учур, кыргыздарды кармап эле паспортун сурайт, мен болсо чоң очки тагынып алгам. Мени бир да милиционер токтоткон эмес. Здравствуйте деп кой, жанынан өтүп кетип калам деп койсоңор. Бирок жүрөгүм кадимкидей дүпүлдөйт экен да, мындай. Же мени коркутуп койшканбы? Ай, милиционерлерди көргөндө эле качтым. Мен документим бар, бардыгы. Мен эмне коркутам дейм да. Көрсө кээ бир учурда багы болот экен эми ошондой дагы нерсечи. Биздин картошкабыз кандай деңгээлге жетип калыптыр гана? Бир аз кызарып баштады, жакшы көрсөткүч бар. Ачпай туралык, бир 5 мүнөт убакыт бериңиздер. 5 мүнөттүн ичинде биздин көрүүчүлөргө аябай кызыктуу болуш үчүн музыку в студию деп коеюн. Москва не сразу строилась. 31 августта былтыр ошол Кыргызстаныма арнап ушундай бир сонун ыр жаралса деп ниет коюп, анан Азамат Отунчиев деген байкебиз бар, бул оркестрда өзү эле бүт аспаптардын баарын ойнойт, анан экөөбүз отуруп алыптыр, анан мен оон чыгардым. Байке болсо коштоп берди, анан кийин сөзүн бир нече акындарга жаздырып, анан аягында мына ушул ыр келип чыкты. Мен болсо азыр ырдап берейин, сиздер экинчи куплеттен баштап клипти коюп койсоңуздар дагы болот да. Сону. Кырчалың бол ата журттун жолунда, өлкөбүздүн бүт өмүрү колуңда. Эгемен эл эркин болгун ар бириң, эгемендик эбегейсиз байлыгың. Эгемен эл эркин болгун ар бириң, эгемендик эбегейсиз байлыгың. Желбересин бейик желегиң, Кыргызстан, Кыргызстан, жерге түшпөй көктөн түндүгүң. Кыргызстан, Кыргызстан, алба судай кымбат керегим. Кыргызстан, Кыргызстан, асыл жерим, элим, мекеним, менин элим. Ушундай аплодисменти баарынан. Москва не сразу строилась. Эң негизгиси тамактын бышканына жүрөгүбүздү, жан дүйнөбүздү жакшы ниеттерди койсок, сонун эле бышат. Анан бирок ошону дагы биз жашынакай табакка салганды унутпайлык кайымдар. Мен аябай сервировканы жакшы көрөмүн. Сервировка прям это моё. Инстаграмдан көрүп калсаңыз керек, мен керек болсо бир моундай чоң Өзбекстандан бир поднос алып келсем дагы ошого арнап плов пышырам да. Бул табагым плов суруп атат бүгүн депчи. Жан казан алсам, бул казаным деген жар көп суруп атат бүгүн депчи. Анан мына тарелканы көрүп лаванды өңдөп экен. Кантип сонун ушундай жакшы көргөнүңдү курдак чеберлик деп атабыз. Азыр келиңиздер, анда десе биз эмне кылабыз? Бул духовкага бат эле бышып калган картошка менен этти аралаштырып туруп 2 мүнөттө кууруп алабыз. Так. Чогуу, чогуу. Бул жакта турганда. Мен бул жакта болчу да төлөчү. Дароо эле могул листтен биз картошкаларды салып таштайбыз. Всё. Ушундай картошка менен
Таза курулган этти аябай жакшы көрөм да. Дал өзүм жакшы көргөндөй бышырдым. Чындыгында баягы курдак десе эле биз эт курулгандан кийин анан картошканы майга бышырган курдагын элестетебиз го. Бизде болсо деген үйдө кээ бир учурда баардыгын даяр кылып эртең менен 6-та 7-те туруп жасап кетип калгам дагы. Анан кыздардын 5-те келип до конца бышырып алышат да өздөрүчү. Буга чейин үйдө тамак жасай турган кыздар бар болчу, бирок азыр мына кыздарым чоңоюп, алар жок эле өзүбүз жамбагып калдык. Полуфабрикат кылып коебуз үйдөн эле. Ошентип духовкага картошканын баарын салып туруп эле, алардын баардыгын эле заморозка кылып коебуз дагы. Этти бир аз кууруп туруп, кайра заморозка кылабыз, анан өкөн бат эле куруп коюшат да кээде. Анан эмне кылабыз? Сен бул калемпирди биз деген сөзсүз түрдө чийки жешибиз керек. Анткени бул жакта абдан көптөгөн витамин бар. Мен кухняда тамак жасап жатып эле мунун бирөөсүн өзүм эле алмадай чиштеп жеп коём. Азыр да жегим келип атат. Биз тамактанганда тамактын өңү сөзсүз түрдө 5 түрдүү болуш керек. Азыр биз кызыл мурчтан кызыл өңдү алып атабыз. Картошкабыз болсо, мындайча айтканда, молочный цвет. Этибиз болсо коричневый цвет. Анан жашыл өңдү кошуш үчүн биз деген бадран кошобуз, же болбосо зелень. Петрушка, укроп, көк пияз. Много чеснокты жана айтып кеткен болчумун, бар тамакка кошо бериңиздер. Аябай керектүү бүгүнкү күндөгү продукт. Москва не сразу строилась. Не передать. Андай приключениясы жок эле бирок жаздык деп. Анан ошондо диетологдор айткан болчу да, тамак жегенде тарелкаңарда 5 түстү санаганды унутпагыла деп. Анан тузду бышкандан кийин кошсоңор дагы жакшы деген да. Анткени туз деген бизге эмне кылат экен? Даамдын баягы сезгичтерин гана кандырат экен дагы, ден соолукка зыян. Биз деген баягы курулуп баштаганда эле тузду кошуп койсок, этибиз да туздуу болуп калат, картошкабыз да туздуу болуп калат, өзүбүз да туздуу болуп калабыз дегендей. Анан момундай гана морской чоң мынакей тузду мынтип сөйлөп коебуз дагы, ушул бизге жетиштүү болот экен, Кандай кылып салсак тык. Жок, мен бул деген мен өзүм болгондо азыр оңтуруп эле салмакмын ар жака чанан. Бул жакта деген биздин супер блогерлерибиз бар көрүүчүлөрдүн арасында. Анан кийин Анжелика, ты же аккуратная, ты же красивая, ты должна все красиво накладывать деген дагы менин подружкаларым бар. Кээ бир учурда мен өлө эркемин да. Унтуп коюп эле анан ха-ха деп күлүп жүрөм да кафеде отургандачы. Анан бир подружкам дейт: "Вспомни что-то, Анжелика" депчи. Десе деп күлүп калам го. Айтор, я такая, какая есть. Тарсылдап күлөбүз, жашайбыз, жашоо биргелет. Мен өзүм негизи мындай айтып калат, сен жасалма сүйлөйсүң деп. Айтам, Аллах Таала мен жасалма сүйлөп коюп туруп, эмне кылайын эми? Любите меня такой вот, и что делать? Все. Принимайте меня такой, какая есть. Вот смотрите, какие картошечки у нас красивые. Өзүмө жүрүп атам. Нургүл, сиз деле жыргап коңузчу картошка. Мен картошка ушундай бышса дагы сүйүнөм да. Мен аябай таң калып атам, укмуш мындай да, сүйлөгөн сөзүнө кылган жумушу я просто получаю удовольствие да. Карап эле суктанып атам да. Сөздөр койдум го, башталгандан баштап эле. Ушинтип эле карап эле суктанып атам. Себеби көбүнчө бизде мондай ой бар да, эгер ал коомдук ишмер болсо же ушундай атактуу болсо, ал тамак жасай албайт, үй жыйнай албайт, ушул сыяктуу деген бир кандайдыр бир ойлор пайда болот да. Ошондуктан мен азыр артта аял кылба, шапыртыкчы кылба деген нерселер артта калган. Азыркы күндө деген башка заман азыр. Баардык айымдар артист эле болуп калган, баардык мырзалар деле шоопурдун кызматы. Азыр кызмат тандабайбыз. Башка кызматтын ээси болсоңуз, артист болуш оңой. Блогер болуш оңой. Баары сиздин колуңузда, телефонуңузда. Келиңиз, картошканы крупный план менен көрсөтүп коюңузчу. Мындай сонун картошка, кып-кызыл болуп, жашнакай болуп бышканы, жана майды аз колдонгону, бул майга бышкан жок, духовкага бышты. Анан биздин мынакей этибиз жанагы кадимки эле гюролагманга бышкандай болуп бышырган пластинка деп койдук, ушундай пластинка эттер, жумшак, жесе дагы сонун, өзгөчө мындай тишин аяп, же болбосо кичинекей балдар, катуу этти жаман көрөт. Апаларыбызга өтө ылайыктуу сонун курдак болуп, чесноктун жыты эле буркурайт. Укмуш сонун болуптур. Деле. Уже эле. Азыр анан жеп салайынбы, баарын жап-жалгыз эле делечи. Азыр жеп ташсайынбы деп. Мындай отуруп.
5-чи цветти кошуп коеюн. Даяр болдум. Москва не сразу строилась. Бадыраңды да унутпай кошуп коелучу, анткени мен бадыраңды абдан жакшы көрөм. Бешөнү бул жака кошуп коелук. Мындай болуп бышты, караңыздар. Окумуш сонун тамак жыты буркурайт. Анжелика кел эми. Кызыл, күрөң, эт болду, молочный, картошка. Ушунда отура бербейм монтип эле. Мен уже шашатам, ос дегенге. Кел Анжелика. Бисмилла деп туруп алдык. Сиз эт жакшы көрөсүз? Мен эт жакшы көрөм. Картошка бышкан караңыздарчы, тимелеп бал, өтүп бөлүнүп кетти. Слов нет, одни эмоции деген. Это про нас. Барыңыздарга чоң рахмат бизди көргөнгөргө да, бизге класс басып, биздин YouTube каналга жазылыңыздар, комментарий жазылыңыздар. Кийинки коногубузга кимди чакырайлы, кандай суроолорду берели, ошонун баарын комментарийге жазсаңыздар, кийинки чыгарылышка дагы сиздин кошкон салымыңыз болот. Ал эми Анжелика сага чоң рахмат. Чоң рахмат. Анжеликанын колунан тамак жеген буйруду. Чоң ийгиликтерди каалайбыз. Москвада күтөбүз эми. Москвада келип тамак жасай турган жер бар эми. Ашкананы көрүп алдым. Сөз түрдө жазап көрүңүздөр. Ой, мен мындай курдакта жазап эле жүргөм десеңиздер, ушундай оформление менен жасап туруп эле Нургүл эже менен менин аккаунтумду белгилеп койсоңуздар, YouTube'га ссылка таштап койсоңуздар эле биз дагы бөлүшүп коебуз. Азаматсыз, у вас получилось деп. Жакшылыктан көрүшкөнчө, бөлүсө. Барыңыздар, кайсы өлкөдөн ушул көрсөтүүнү көрүп атсаңыздар дагы аманчылыкта бар болуңуздар, үй бүлөңүздөр менен бакубат жашоо жана дасторконуңуз ат чапса дагы жет дегендей болсун деп апамдын жакшы айткан сөзүн айта кетейин. Сонун.